Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, Умар Кейжи YouTube каналынын катталуучулары жана көрүүчүлөрү. Сиздер сурадыңыздар, биз мынакей сиздер үчүн чыгарып берип атабыз. Азыр мен сиздерге бул чыгарылышта беш баш кара, алты баш кызыл цветтеги эркек уруктукка багылып аткан афган менен гибрид койлордун арасынан чыккан мыкты кооз кочкорлорду көрсөтүп өтөм. Сиздер видеону көрүүгө даяр болгон болсоңуздар, анда видеонун акырына чейин маалыматтарды угуп, адрестерин угуп туруңуздар. Эгерде жаккан болсо, жеринен барып көрүп алыңыздар. Андай мүмкүнчүлүгүңүздөр жок болсо, жок дегенде видео вызовдон чалып, мына ушул козу кочкорлордон соодалашып, сатып алсаңыздар болот. Бул чыгарылыш Баткен областынын Лейлек районунун Арка айылынан, Кулунду айылынан сатылып аткан мына ушул беш баш кара. Булардын, туугандар, бойлору 90дун тегереги, 85тин тегереги, ар кимиси ар кандай чыгат дейт. Мунусу жакты десе, ар бирин ченеп көрсөтүп, баардыгын, кудай кааласа, толук маалыматын беребиз дейт. Булар февраль, мартта туулган былтыркы козулар дейт. Али бери тиш жарбайт дейт. Булар, кудай кааласа, жазга чыгып, саратанда жара турган кочкорлор дейт. Буларга ар бирине коюлуп аткан баа 60 000 сомдон кеми болот, сүйлөшөбүз. Доставкалар Кыргызстандын баардык аймактарына уюштуруп беребиз деп айтып жатат. Биринчи сиздер көргөн каралары, ал эми мыноолору кызылдары, туугандар. Кызылдарын да көрүп турасыздар, баардыгынын сыпаттары жакшы. Булардын энелери гибрид койлор экен, мындайча айтканда, афган менен гисар чатышып атып чыккан чоң койлордун козулары дейт. Ал эми булардын аталары жалаң эле таза афган койлор, кочкорлор экен, туугандар. Сыны сыпаттары өзүңүздөр көрүп, байкап турганыңыздардай, куйруктары ачык, разрездери бар, горбоностору да жакшы. Эми бир аз багууда турган себептен мындай үстүлөрү бозомук болуп, байкын болуп кеткен. Негизинен жүнүн алып койсоңуздар, аябай мыкты болуп калат десек дагы болот. Буларга да коюлуп аткан баа 60 000 сомдон оптомго кеми болот, сүйлөшөбүз. Доставкалар Кыргызстандын баардык аймактарына, кудай кааласа, колдон келишинче уюштуруп беребиз деп айтып жатат. Эгерде мына ушул кочкорлор кайсыл бири сиздердин көңүлүңүздөргө ынанып, макул келип калган болсо, анда көрсөтүлгөн телефон номерлорго чаласыздар, байланышасыздар, толук маалымат аласыздар. Ал эми ээси сиздерге толук маалыматтарды берет жана, кудай кааласа, Кыргызстандын баардык аймактарына доставкаларды уюштуруп берет. Чалыңыздар, байланышыңыздар.